Розалия түрүлгөндө эле дарыгерлер Даун синдрому бар экенин ата-энесин айткан. Бирок апасы Рамиля дарыгерлердин ал сөзүнө бүгүнкү күнгө чейин ишенбейт. Роддомдо айтсам, ишенбадым, ушундай балалар болот, болому депчи. Анан өзүм карасам, воспитаниядан отставаниясы болуп, азмас неме кылып, анан 3 жаште уже инвалидность беришти. Но бирок мен переживать этпедим. Анан садикка барып, ишке чыктым. Даун синдромы менен жабыркагандарды күн балдары деп коюшат. Күн кызы Розалия азыр 5-нчи класста кадимки мектепте билим алат. Ал дене тарбия жана сүрөт сабактарын өзгөчө жактырат. Өзүнүн насиктигине байланыштуу ушундай гүлдөрдү, табиятты аябай сүйөт, жаныбарларды сүрөттөрүн тартат. Ал эми математика сабагынан биз Розалияга жеңил-жеңил эсептерди, сандарды жазып беребиз. Ал ушул математика сабагынан дагы иштейт. Классташтары Розалия үчүн жагымдуу атмосфера түзүүгө аракеттенишет. Он 12 жаштагы Розалия үй жумуштарын жасоону жакшы көрөт. Келечекте ашпозчу болууну кыялданат. Апасы Рамиля кыз үчүн эч кандай жеңилдиктерди бербейт. Анткени Розалия болочокто өз алдынча жашай алышы керек. Булар башкача бала болот экенчи. Алла Тааля баарыбызды жаратып бериптир да. Анан бул баланын өзүнүн талантлары бар, өзүнчө караганда. Повар булам дейт, анан мен харакет кылам ушунга. Даун синдрому оор эмес, ашыкча 21-чи хромосома. Бул жайрак өнүгү дегенди гана түшүндүрөт. Дауна синдромы менен төрөлгөн балдар бул хромосомдук коштоосунун бузулушунда келип чыгат. Негизинен мындай балдар азыр бизге абдан көп кайрылышууда. Ал булардын эң негизги жабырлануусу бул жалпы өсүүсүндө артта калуулар байкалат. Анан тууса кемдиктер коштойт да. Дүйнө жүзү боюнча ар бир 700-чү ымыркай Даун синдрому менен төрөлөт. Эскерте кетсек, 21 март Даун синдрому менен жабыркагандардын эл аралык күнү. Бул күн 2011 жылы Бириккен Улуттар Уюму тарабынан белгиленген. Адина Досунбетова, Азамбуз Риков, Ынтымак.